Жалпы Кыргызстан, саламатсыздарбы. Бүгүн Илимпос тарыхчы журналист Кыяз Молдакасымов Сатарович агайыбыз жумуштан тышкары хоббиси десек да болот. Багбанчылык менен алектенет экен. Малина, коконгиляс ушул сыяктуу көптөгөн өсүмдүктөргө кылдаттык мамиле жасайт экен. Бүгүн жумуштан кийин агай экөөбүз кандай кылып өстүрөт, эмне кылат экен чогуубуз. Ой, келле. Саламатсыңбы? Жакшы. Жакшыбызбы? Жакшы. Мынакей жумушка дайын болуп, агай өзүнүн формасын кийип, жумуштан кийин дагы атайын өзгөчө бир форма экен. Жүрүңүз анда иш баштайлы буюрса. Мен бул жерден азыр акыркы бутоо иштерин бүтүрүп атам да. Мурда эски секатар эле, эми азыр мындай электросекатар деген чыккан. Мынаны бир зарядтап коесуң. 10 саат, 10 саат. Ушу менен мыларды кадимкидей кыркып. Жардам керек болсо ага айтыңыз, мен кармашайын. Мына араган кармап тур. Кармап турайын. Мына бул жерден мына бул соңку бутолор, себеби мына бутактары өтө дагы эле чыга элек, суу бир аз жүгүрүп калды. Ошон үчүн ага карабай кырканга туура келет. Булардын баарын кыркып бир ретке келтирбесе мына кош канаттуулар болот атпайбы, кош сабак. Булардын баардыгын алыш керек. Бул жерге мына бул жерде мен азыр досум менен да тааныштырам. Ошол досум бул жердин баардыгына жүгөр айдачу, кызылча айдачу, башкалардын баарын айдап бир 3-4 жыл иштетти. Анан карасак дыйкандардын бир баягы түйшүгүн билесиңер, картошка эксе дагы, кызылча эксе дагы кээде арзан, кээде кымбат болуп өзүн өзү актаган жок. Анан ошону карап туруп анан ойлондум, бул жерде эми келечекте бир бак кылсак кандай болот. Бир бак эгип көрбөйлүбү деп анан ошо бак эгип баштадык. Башталышында бир 200-300 бак эгип көрдүм. Мындай коконгиластар бар, коконгиластардан бир 100 эгип көрдүм эле. Бул жерден эмнегедир ошо жылы куратып алдым. Туура эмес. Сууну туура эмес кылдымбы же ошо жылы сууда таңсык болду. Анан убагында суугарбагангабы, анан кийинки жылы анан кураганга карабай кайра эктим. Мынал теректерди дагы биринчи эккенде суу таңкыс болуп калып, куурап калып, кийинки жылы кайра эктим. Анан ошентип отуруп мына коконгиластарды улам улам эгип отуруп туруп, анан мындай буюрса мына бул 10 жылга чукулдап калды. Быйыл булардын баарын мына жакшылап бутадык. Булардын баарын ичи жанакындай чытырман токой болуп кеткенде дагы болбойт. Суугарганда атайын өзүнчө арыктар бар экен. Кандай ошо жогорудон суу белең элеби, кандай кылып суугарасыз? Суу буюрса жайында жакшы эле келет. Суу жакшы эле келет. Мына буну арыкты мына эки жагынан 1 метр 1 метр кылып туруп, эки жагынан мындайынан тазалап атканыбыз ошондон. Коконгиластын тамырлары мына жалбырак кайсы жерде болсо мына ушул тушуна чейин келет. Мына мындардын баардыгы, мына бундардын баардыгы бул ошол тамырдан чыккан жапайы гиластар. Коконгиластын тамырынан чыгат, э? Коконгиластын тамырынан бу жерге чейин келди. Быйыл мына ошентип байыбай тазалабай койсоң чытырман токойго айланат. Мына катардагылардын баары чытырман токой болуп кетип, ошолордун баарын мына тазаладык. Бул жерге буюрса мына бир бери дегенде бир 600-700 кокон килас бар. Кокон киластын бир эки түрү бар. Мына бул түрү бул жанакы июндун аягында июлдун башына быша турган өзүнчө сорт. Булардын баары Кадамжайдан келген. Кадамжай кокон киластын мекени да. Анан мындан башка ал жакта кийинчерээк эктим Бахар деген эрте бышаар кокон килас бар. Ошондон эктим. Андан дагы бир 200-300 эктим. Баардыгы бир 700 кокон килас бар. Анан бул өткөн жылы бир 5 килограммдан берди. А быйылкы жылы
түшімін дағы біраз көйеші мүмкін. Ошенді отырып, ең алды бұл бір 100 дағы жетілгенде, бір 300 кларамға чейін берет тұрған чоң-чоң бақтарда. Бұл жағы осы, мұна майлина бақтарының арасынан бір 3-4 қатарға майлина еп қойғамыз, майлинан түшімді жақшы. Жанандай, тамырыменен алып-алып, анан келіп отырғызау? Оқ, тамырыменен көчетін алып келіп тұрып, отырғызғанбыз. Анан ұлам-ұлам мұндай жеш қойу олғынды, аны сұйылтып, өшенді отырып тұрып, жана... Құлдат мәміле қыз керек. Бақта қадымгідей орыйды. Бақ орығанда, бұғағында дарылы осан, бастан-бастап пұрап-пұрап келіп тұрып, бүртіп бақтарды бұғағында жанақы дарылай алып ағалы башқа қарап, құрап, мұналардың барын түйінен-түйінен кескенге тұра келді. Бұлардың барын түйінен кесілді болса, мұна қатарды әлі дүппеген бақ болшы. Мұна ал жерді болса, өріктің 3-4 түрі бар. Ерте бұшары бар, аннан кейін беркі сары сүйір өрігі бар, аннан жаң еккен жерлерде көйінші үстінен қақ болып тұрған өріктер бар, үшінде өріктердің барлығы сорттары бар. Онша жерде негізі мұндай менің көзқарасым бойынша бір кішінің дағы емес, екі кішінің дағы емес, 10 кіші, 20 кішінің күші кете тұрған жер екен. Мұндай кімнің жардамы болады, кіші саласы бұл жер? Емі 2 жылдан бері кіші салып қалдым. Кіші салсаңдағы бұл жерге баяқындай кейде жалқ болар келеді. Кейде баяқы еш іш бермейді. Анан көйінші біз баяқы өз-өздің балдар өзімен келеміз. Бала шақауыз, анан туғандар бар. Анан ошыларды баяқы 6-шы базар күні шақырам. Аларда кейде баяқы іштің көйін көріп жадап кетіседі қадымдайды. Мұрдақы шарт бойынша бұл акиташ. Акиташты жанақындай суға ерітіп, қайнатып алып. Аға медний купорос өзінің өлшемі болады. Медний купоросты араластырып тұрып, анан акталчы. Азыр емі мұна, мен өткен жылдан бері бір түрк фирмасы менен іштеші отам, Довган деген. Ошо Довган дегендің дарысын алам, азыр Фачо деген дарыс сәйілді. Фачоның ішінде медний купорос бар, ошо үлі акиташ баяқ араластырғандай бар, аны сепкенден кейін бұны акиташтың керегі жоқ. Қазір ем үшінші бақты ақтап шығышта қиын, ошыл аппарат менілі өткенде мұнан дарылаттым. Қазір Фачо деген дары мен дарылаттым. Қазір ем жаңы гүл ашылайынды отатқа. Бұйырса мұна күн бүгін жаса, ертең ашылып кетсе, ертең бұл алма менен қоқонгласты дағы супер артериан деген бір дары бар. Супер артериан бұл жалбырақтарға, бұтақтарға азық береді. Аның ішінде дағы дарылық витаминдер көп. И түшімділікті бұл органикалық таза мұндай дары. И түшімділігін артыраттағы жалбырақ арқылы тамырды күшетеді. Қаншалық баяқы бақ қылған сайын, ошыншы ол жаратылыш өзгері баштайдыкен. Қоғыздық кереткен. Анан бақ тіккеннен бұл жерге қадымды қырғолдар келді. Қырғолдар келіп, шерді қырғолдар сайрап, қороздар бүрірмен мұшташат жайынды. Анан қадымгідей бұл жерден жылда өз-өздің бақтың қырғолы бар. Анан ошол қырғолдар жұмыртқа туып, бала шығарып, ұшыл жерден бір 15-20 қырғолдар пайда болады. Қадымгідей, анан ошол қырғолдар бұл жерден баяқы алыстайды. Кейде қадымгідей баяқы адамдың жанына да көп мұндай чочвай келеді. Анан анша-мынша жанақы жапай бөденелер келе бастады. Мен кішкентайымда баяқы ұядан немнені көрсең кейін ұшқанда ошоны аласың деп қояды. Анан ошол сияқты мен кішкентай баяқы мектепте оқи электен бастап, атам үйдің айланасын ұшындай көшеттерді алып келіп, қиыстырып, анан ұшындай бір ең жерді баққа айландырғанда. Бағбаншылық бұл келешекте бақуат жашағының негізгі мұндай бір жолы да. Мен ошондай деп түшінем. Мына бүгін алды күшті мен тапқаным үнемді отырдырып көшеттерді алып келіп егіп отам. Ертең балким мен ошондай бір шығармашылықта, ұшындай бір қарлықта, пенсия мезгілінде, ұшындай бір жақшынақай бір қоғыз жерде отырып алтырып, архивтен жинаған материалдарым отырып алтырып, еліме іштерменен отырғанға не жетсінде ұшыны қиялданам. Ұшыл бақыт. Бұйырса, келечекте шығармашылықтағы бақуат жашу, ешнерсен ойлан байсын, балдарың барын орды-орына тұрғызасын. Анан дүйіне кезіп,
чыгармачылык менен жашынакай бактын арасында жашоого негиз. Ушул жерде ал деп артыман кууп жүрүп алдырган күнөкөр досум ушул. Кээ бир достор бар экен, кайра бир тескери нерсени жазса, ушул досум ушул жерде алдыртып, аны ушул жерде ушундай иштетиш керек деп ушуга күнөкөр болгон кеңешин берген. Ошо досум экөөбүз тар факультетин чогуканбыз. Андан бери дагы мына үй бүлөлүк чогуу жүрөбүз. Ушул жердин бактын көгөрүп ушундай деңгээлге жетишине мына ушул досумдагы эң чоң салымы бар. Айтсаңыз, негизи ушул идея каяктан келип калды? Агайыбызга ушул жерде ал багбанчылык менен ушинтип алектендип кандай ой келди эле? Агайыңар кичпейил да. Мага так негизи идея агайынан өзүдөн башталган. Мен эмне жумушка атасың дегенде ушул эми мугалимдин айлыгы аз болуп чарбачылыкка, бак дыйканчылыкка ошого өттүм десем, менин балдарым дагы келечекте мындай ак кол болуп калбасын, эмгектин эмени билсин деп туруп, мен дагы жер болсо алат элем дегенден анан ошентип байланышып калып туруп бул жерден алып калдык. Урматтуу теле көрүүчүлөр, мынакей өзүнүн кесибинен дагы тышкары жумуштан кийин келип жөн эле отура бербестен ушул келечек муунга жакшы бир нерсе болсун, элибизге бир жакшы жемиш тартып алайын деп өзүнчө багбанчылык менен алектенип жаткан бүгүн сиздер менен Кыяз Молдокасымов Сатарович агайыбыз болду. Бар болуңуздар, бай болуңуздар. Теле көрүүчүлөр көрсө, багбанчылык менен дагы эң сонун жумуш, эң сонун кызмат кылса болот экен. Биз менен бирге болуңуздар.